дүйнөдө мунайга болгон баа кайрадан акырындык менен жогорулоодо лондон корунун биржасында бренд маркасындагы мунай баасы жети пайызга өсүп баррелине отуз алты долларга жетти эске салсак өткөн жума күнү опек өлкөлөрү дүйнөлүк мунай өндүрүү көлөмү боюнча келишимди узартуу маселесин талкуулап бир чечимге келе алган эмес натыйжада мунайдын баасы кескин төмөндөп доллардын баасы көтөрүлүп кеткен это можно даже отметить что это возможно даже начало конца опек уюму ыдырап кетүү коку турат азыр күчтүүлөрдүн заманы Башқа чайтқанда, ере мунай компанияларының заманы алар өндіру көлемін көбөйтүүнү токтотпойт сауд аравиясы да ирак та башқа компанияларда да тартипте иштейт возможно саудовская ирак начнет максимально добычу серепчилер мунайга болгон баанын кыска мөөнөттүк төмөндөшү казакстандын экономикасына олуттуу таасир этпейт деп эсептешет алардын айтымында баа баррелине жыйырма долларга чейин төмөндөгөн күндө же бул нерсе бир эки ай бою туруктуу болуп турса гана экономикага зыяны оор болушу мүмкүн мындай учурда улуттук корго жүгүртүү же трансферттерди көбөйтүү муктаждыгы келип чыгат бул абалда улуттук фонддун дарамети канчага чейин жете турганы эсептелип чыккан колдонмо экономиканы изилдөө борборунун мүдүрү олжас төлөов эгер баа баррелине он жыйырма долларга чейин төмөндөй турган болсо өлкөнүн кору болжол менен алты жети жылга жетет анын пикиринде республиканын банк системасы азыркы дүйнөлүк рыноктогу төмөндөөлөргө туруштук берүүгө даяр запасы прочности капитала банк... азыркы убакытта банктагы кор жеткиликтүү баардык маалымдамаларга ылайык бүт банктар туңгуюктан чыга алат деген ишеним бар деген менен маселеге көңүл кош эмес олуттуу кароо экономисттер казакстандыктарды каражаттарын алмаштырууга эмес расмий сооданы күтүүгө кеңеш берет алар колдогу бар валюталарды айрыкча ири сумманы долларга айландыруунун кажети жок экенин айтышат